Ал да чыдамсыздык менен мени күтүп, менин репетициям бүткөнчө канча саат болсо ошончо отура берчи. Асылбек мыкты ата. Балдарына мээрим төгүп болгон нерсесин аябай көздөрүнө мээримдин учкун чачырап кетет. Эми жашоону баштайбыз дегенде караңгы төнтүштү. Ошол күндөрдүн биринде мен Асылбектин көңүлдөшү бар экенин билип калдым. Экөө беймарал кол кармашып, өбүшүп жытташып кетип бара жаткан экен. Теги кыз кечээ эле мектепти бүткөн секелек окшоду. Секелек болбой куруп калсын. Бүтүндөй дүйнөмдү талкалады.